Москвада бир комнатада 15 бала жашайт экен. Ошол 15 бала ошо баягы квартирадан кыйналгандан мынантип ырдаптыр да. Бекборбиевдин «Башкача бол» деген ырына. 15ибиз бир бөлмөдө тыгылып, маскалар жакпады. Жаман туура жарым жатып койнуңда, бойдок окшоп жатканың. Башка жактан бөлмө алып чыгууга жетпей туура тапканым. Ошондуктан ар ай сайын бир жолу мен гостиницага каттадым. Бүгүн, жаным, башкача бол, башкача. Уктабайбыз таң агарып атканча. Ушул бойдон бир айгача келбейбиз. Ай аяктап айлыгымды алганча, сен айлыгың алганча. Бүгүн, жаным, башкача бол, башкача. Уктабайбыз таң агарып атканча. Ушул бойдон бир айгача келбейбиз. Ай аяктап айлыгымды алганча, сен айлыгың алганча.